Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич! Биринчиден, эми өзүңүздүн президенттин милдетин аткаруучу ыйгарым укуктарыңызды токтотуп, аламан жарышка аттанып атасыз, ийгилик каалайбыз. Ал эми менин берейин деген суроом төмөнкүчө: бүгүнкү күндө азыр интернет тармагы абдан өнүккөн, ушул социалдык тармактарда эл ичинде коомдун кызуу талкуусуна кабылган, талкууга кабылган сөз бул тышкы карыз боюнча болуп атат. Мына ушул тышкы карыздын мөөнөтү жакындап калгандыгына байланыштуу көп сөз болуп атканын өзүңүз дагы билесиз. Анан сиз өткөндө ушу кен байлыктар боюнча жеринде таанышып жүрүп, түштүк жергесине барганда, биз тышкы карыздарды өзүбүздүн ресурстар менен, тагыраагы кен байлыктар менен төлөсөк дагы болот экен, ушул жолу дагы бар экен деген сөздү айттыңыз. Сиз ушинтип айтып оозуңузду жыйганча эле коомчулукта Садыр Жапаров тышкы карызды төлөө үчүн Нарындагы жетим тоону берген атыптыр деген сөз дагы эл арасындагы аябай талкууга алынып кетти. Мына ушул боюнча, эгерде сиз, Кудай буйруп, президент болуп калсаңыз, тышкы карыздарды төлөө боюнча Нарындагы жетим тоону башка өлкөнүн жарандарына же болбосо сырттан келген инвесторлорго бересизби же бербейсизби? Сурайын дегеним мындай болуп атат, Садыр мырза: сиз ушул Кумтөр маселеси боюнча аябай чоң резонанстуу материалдарды көтөрүп, куугунтукка кабылгансыз, аны коомчулук дагы билет. Эртеңки күнү жетим тоонун тагдыры Кумтөрдүн тагдырындай болуп калбайбы жана өзүбүз ушуну иштетсек болобу? Рахмат, жакшы суроо бердиңиз. Жетим тоонун 1% эмес, бир тал куму берилбейт, куму берилбейт. Өзүбүз иштетебиз, жетим тоо мененби же башка жак мененби, башка ресурстарыбыз менен. Кытайдын карызынан кутулуу жолдорун биз издеп атабыз азыр. Кутулуу жолдору бар, аны табабыз. Чечилбеген маселе жок, аны да чечебиз. Мына жетим тоо боюнча бул ушак сөз, жетим тоону берет экен деп. Мен муну, Кумтөрдү жакшы эстетип кеттиңиз. Мындан 8 жыл мурда мен Кумтөрдү алалы дегенде каршы чыгып, ошого бут тосуп, керек болсо бир эмес, эки жолу камады, камалып чыктым. Мына эми 8 жыл өткөндөн кийин каап, ошол мезгилде Садыр Жапаров туура айткан экен, ошол мезгилде алып койсок, быйыл мамлекетибизге 15-16 миллиард доллар киреше алып келмек экен деп атасыздар. Мына айрым журналисттер бар, саясатчылар бар, мына бүгүнкү күнгө чейин депутат болуп жүргөндөр дагы бар, ошол мезгилде каршы чыккан. Ошондуктан бул биз Кумтөрдүн катасын, жетим тоо болобу же башка кен байлык болобу, биз кайталабашыбыз керек, тарыхтан сабак алышыбыз керек. Ошо сизге ошол ар кандай, эми азыр Кыргызстанда эч нерсе жашыруун эмес да, бул ошол сөз болгон. Жетим тоодо 5 миллиардтан ашык темирдин запасы бар да, тонна, 5 миллиард тоннадан ашык. Бул бир 50 миллиард доллардын тегерегиндеки биздин сырье боюнча запасыбыз да. Анан ушунун сырьесу менен, баягы сырьесун берип кутулсакпы деген сөз болгон. Азыр деле ал сөз уланып жатат. Анткени муну, бул сырье менен гана да, мындай сырье менен бир дагы бир чет мамлекеттин катышуусу болбойт, биздин өзүбүздүн гана катышуубуз болот. Эгерде ошо менен кутула турган болсок, бир дагы процент башка өлкөлөргө бербей туруп кутулабыз. Анткени мына мисалы кара кечени алалы, көмүр алып ТЭЦке берип атпайбы, ТЭЦке берип атат, элге сатып атат. Жөн эле тоо болуп жатат кара кече. Анан ошонун четинен барып эле баягы казып алып эле ташып атат. Бул жетим тоо дагы ошондой да, четинен эле казып эле сырьесун ошол эл аралык, дүйнөлүк баа менен сатсаң эле, ошондо бир жылда, биздин эсеп боюнча, бир жылда 1 миллиардка жакын долларынан кутулуп койсок болот, жөн гана сырьесун берсек эле. Ал эми биздин чек арага чейин, Торгартка чейин ошо 300 километрдин ар жак бери жагы болот экен. Ошол жерге мисалы ошол темир тоодон алып чек арага чейин өзүбүз ташып берип турсак, бүт өзүбүздүн жарандарды иштетсек, ошондо бир жылда ошо 1 миллиард долларга жакын сырьену биз Кытайга берип эле, ошондон ошонун акчасын алып, анан жеке эле Кытайдын карызы эмес, эми башка карыздарды да кутулуп койгонго. Мынакей бир жолу, бул бир жолу да, башка дагы бир эки үч варианты бар, эми аларды кийин сүйлөшүүлөр жолунда чечебиз.